Борбордук шайлоо комиссиясы конституция тууралуу референдумдун жыйынтыгын бекитти. Андагы маалымат кылайык, жалпы 3,606,201 жаран референдумга добуш берүүчүн тизмеге кирген. Анын 1,322,124 шайлоо катышкан. Ал эми баш мыйзамдын жаңы долбоорунун кабыл алынышына макул деп 1,048,660 жаран добуш берсе, 181,370 адам каршы деп добуш берген. Мындан улам Борбордук шайлоо комиссиясы референдумдун катышуучуларынын дээрлик 80% жакыны колдогонун белгилеп, андыктан референдумдун жыйынтыгын негизсиз жокко чыгарууга мыйзамдуу негиздер жок деп эсептейт. Ушунча элдин мисалы азыр жалпы тизмеге киргизилген референдум катышуучуларынын 37%тен ашыгы келип катышканы, алардын эрк билдирүүсүн анык аныкталган биздин участкалык аймактык шайлоо комиссияларынын иш аракеттери, алардын чечимдерин биз жокко чыгарып, негизсиз жокко чыгарганга же болбосо аларды биз кабыл албай койгонго биздин акыбыз жок. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, бул азыр эле биз буга чейинки күн тартибиндеги маселе боюнча чечимдерди кабыл алганда документтердин, протоколдордун негизинде муну референдум өткөндүгү жөнүндө биз чечимди кабыл алганга жана чыгарылган маселени кабыл алгандыгы жөнүндө, кабыл алынгандыгы жөнүндө мисалы биз башкача ой айта албайбыз, анткени элдин референдумдун катышуучуларынын дээрлик көпчүлүгү 80%га жакыны ушул колдоду, биз аны жокко чыгарып башка кылганга менин оюмча мындай бир мыйзамдуу негиздер жок деп эсептейм да. Ал эми анын негизинде Борбордук шайлоо комиссиясы референдумдун жыйынтыгы тууралуу токтомун президентке, Жогорку Кеңештин төрагасына жана Эркинтоо гезитине жарыялоо үчүн жөнөткөн. Кабыл алынган жаңы баш мыйзамга президент Садыр Жапаров эртең кол коет. Белгилей кетсек, буга чейин айрым саясий партиялардын өкүлдөрү жана юристтер 11 апрелде кээ бир шайлоо тилкелеринде ири мыйзам бузуулар табылганын айтып чыгышкан. Андыктан алар БШКга кайрылып, ар бир шайлоо тилкелеринде жыйынтыкты кайрадан тез аранын ичинде санап чыгуу талабын коюшкан. Ошондой эле алар шайлоонун жана референдумдун жыйынтыгы боюнча элге толук кандуу ишенимдүү маалымат берилмейинче референдумга дагы, жергиликтүү кеңештин шайлоосуна дагы ишенбөөчүлүк жаратып коюш ыктымалдыгын эскертишкен. Эске салсак, Кыргызстанда 11 апрелде конституция тууралуу референдум менен кошо жергиликтүү кеңештерге шайлоо өткөн.